Республикалык жугуштуу оорулар ооруканасынын аймагында жаңы корпус ишке берилди. Ал 100 орунга ылайыкталган. Жаңы клиника жугуштуу илдетке чалдыккан бейтаптарды дарылоо үчүн мельцердик бокстор менен камсыздалып, ар биринде өз алдынча желдетүү системасы орнотулуп, абаны тазалап турууга бардык шарттар түзүлгөн. Кошумча корпус коронавирус инфекциясынын экинчи толкунуна даярдануу максатында курулган. Саламатсыздарбы? Бул сөз дарыгерде берүүсү. Коронавирус инфекциясына кабылгандардын саны өскөндүгүнө байланыштуу Борбор калаада 11 стационар COVID-19 же пневмония менен ооругандарды кабыл алууда. Аларда жалпысынан 561 орун каралган. Республика боюнча иштеп жаткан стационарлардын картасын MapCheckit COVID-Checkit KG сайтынан табууга болот. Маалымдамада коронавируска кабылган бейтаптарды кабыл алып жаткан медициналык мекемелердин даректери жана байланыш телефондору көрсөтүлгөн. Ошондой эле ар бир ооруканада канча орун каралып, анын канчоосу бош экени күн сайын жаңыланып турат. Мындан сырткары аларда иштеп жаткан медицина кызматкерлери менен ИВЛ аппараттарынын жана кычкылтек концентраторлорунун саны дагы көрсөтүлгөн. Өлкөдөгү санитардык эпидемиологиялык абал курч бойдон калууда. Мындан улам коронавирустун белгилерин эскерте кетели. Көпчүлүк учурда дене табынын көтөрүлүшү, кургак жөтөл жана тез чарчоо байкалат. Ал эми жит жана дам сезүүнүн жоголушу, мурундун бүтүшү, конъюнктивит, тамак оору, баш оору, булчуң же муун оорулары, жүрөк айлануу же кусуу, диарея, чыйрыгуу же баш айлануу симптомдору салыштырмалуу аз кездешет. COVID-19 оор формасында эмтигүү, табиттин жоктугу, аң сезимдеги башаламандык, көкүрөк оорусу жана дене табынын көтөрүлүшү кездешет. Бул белгилер пайда болгондо сөзсүз түрдө башкалардан обочолонуп, өз алдынча дарыланбай, жашаган жериңиздеги үй бүлөлүк медицина борборуна же ишеним телефондорунун номерлерине чалыңыз. Коронавирус жаңы оору катары көптөгөн суроолорду жана анын айланасында уламыштарды жаратат. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму пандемиянын алгачкы күндөрүнөн баштап сактануу эрежелерин кармоону сунуштайт. Бул бүгүнкү күндө коронавирусту алдын алуудагы жалгыз ыкма. Колду самын менен тез-тез жууп туруу, антисептик менен тазалоо, бет капты туура тагынуу жана социалдык аралыкты сактоо инфекцияга кабылуу коркунучунун кыйла азайтат. Бет капты туура тагынуу жана социалдык аралыкты сактоо инфекцияга кабылуу коркунучун кыйла азайтат. Бирок COVID-19 жөнүндө уламыштардын пайда болушу жөнөкөй эрежелерди татаалдаштырып келет. Пандемиянын башталышында социалдык тармактар аркылуу көптөгөн тастыкталбаган маалыматтар таркалган. Сөз дарыгерде программасы бул жуманы коронавирус жөнүндөгү мифтерге арнады. Одежда же тоже может переносить коронавирус или нет? Вот точно так же, как маска, скажем, да? Вот да, одежда может переносить. Вопрос в том, что с коронавирусом немножко другая история. Да. Если она налипла на вашу одежду, надо очень постараться, я не знаю, может облизать ее, чтобы вы могли ей заразиться. То есть банально вы, если ее постираете... Облизать, вы говорите. Вдруг, если вы желаете заразиться, то да. А так, в ином другом случае вы разделись, постирали эти вещи, в принципе, уже безопасно. Но нужно соблюдать какие-то меры. Ну, например, многие считают, что санитайзером на себя нужно брызгать, как при каждом посещении там, опять же, смотрите, вот санитайзер такая вещь. Вы просто берете санитайзер, который спрей, вы просто берете, например, немножко попшикали, этого недостаточно. Нужно, чтобы у вас в руках какой-то объем минимальный был жидкости, чтобы вы могли этой жидкостью руки помыть, как водой. Да. Если вы просто пшикнули 2 раза, будьте уверены, это так и делают особой защиты не будет. В торговых центрах один раз и проходить. Гораздо лучше использовать гелевые. Гелевые? Или когда вот вы сами можете надавить, и вам на руки какая-то жидкость попадает. Гелевые – это те, которые содержат глицерин, например. Да, либо такие, либо когда вы просто нажимаете, и там жидкость... Капля выделяется. Да, капля выделяется, либо какая-то жидкость вытекает на руки, это лучше. Это лучше, потому что она все-таки сохраняется какое-то время и уничтожает вирус. Да. Очень важно психологическое состояние человека при коронавирусе. Я могу часть своих замечаний, что то, как ты заходишь, как ты там работаешь. Если ты заранее себя не подготовил, тяжело там ходить. Если ты себя подготовил, легче. Если после того, как тебе помогает сбросить напряжение, которое там ты испытал, помыть голову там, спиртом, и тебе легче, ну почему бы нет? Да, я так считаю. Да, главное создавать себе условия. Биринчи миф.
Сарымсак, имбирь жана лимон коронавирус үчүн эң жакшы коргонуу. Адистердин айтымында вирустан коргой турган атайын тамак-аш же диета жок. Имбирь, лимон, сарымсак ачык даамдар жана коронавируска каршы күрөштө алар алсыз. Ал эми курамындагы витаминдердин пайдасы башка жашылча жемиштер сыяктуу эле. Мисалы, лимондун курамында С витамини бар. Бирок ал өзүнөн өзү вирус жуктуруп алууну же оорунун күчөп кетүүсүн алдын албайт. Ошондой эле көп өлчөмдө организм аны сиңире албай кыйналат. Экинчи миф. Бет капка сарымсак сүйкөп жана мурунду туздуу суу менен чайкоо COVID-19 сактайт. Сарымсактын курамында эфир майлары бар. Анын жыты организмдеги коргонуучу касиетке ээ болгон заттарды козгошу мүмкүн. Бирок ал коронавируска каршы эч кандай кепилдик бербейт. Адистердин айтуусунда, суук тийгенде тезирээк сакаюу үчүн мурунду туздуу суу менен чайкаса болот. Бирок COVID-19 алдын алуу үчүн туздуу эритмени колдонуунун илимий негизи жок. Үчүнчү миф. Антибиотиктер коронавирусту дарылайт. Антибиотиктер бактериялык инфекцияны дарылоодо колдонулуучу дары-дармектер. Вирустар менен бактериялардын түзүлүшү ар башка, андыктан бактерияга каршы дары-дармектер коронавирус үчүн натыйжасыз. Төртүнчү миф. Ысык суу вирусту өлтүрөт. Бул теорияны жактагандар ысык ваннага түшүп, ысык сууну үзгүлтүксүз ичүүнү сунушташат. Бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун адистери SARS-CoV-2 36-37 градус ысыкта өлбөй турганын билдиришти. Демек, мындай коргонуу чаралары зыян гана алып келиши мүмкүн. Себеби күйүп калуу коркунучу бар. Эгерде сиз самын жана башка дезинфекциялоочу каражаттарды колдонгон болсоңуз, анда адамга ыңгайлуу температурада колду суу менен дайыма жууп туруу ишенимдүү алдын алуу болуп саналат. Во всех торговых центрах, в больших супермаркетах и вообще в тех местах, где очень много народу проходит, то есть проходимость людей очень большая, там используют тепловизионные термометры. Инфракрасные. Да, инфракрасные. Кто-то далеко достаточно там пытается замерить, кто-то очень близко, кто-то прикасается к этому. И у многих возникает ощущение, что можно как-то вот через этот тепловизионный термометр заразиться. Нет, скорее всего, не скорее всего, а точно нет. Во-первых, потому что большинство этих датчиков определения температуры, они в основном инфракрасные. В основном они где-то сантиметров 5 достаточно для того, чтобы... То есть не обязательно проносить прям... То есть вирус не запрыгнет на него? Нет, не запрыгнет. У него нет таких возможностей практически. Нет. То есть это невозможно. Нет, гораздо хуже, когда на тебя кашлянут. А, вот это да. Да. А так, если человек в респираторе, и он на вас наводит, он же даже с вами не контактирует, воздух вам не пригоняет, он на вас направляет и только снимает показания вашей температуры. Да. Означает ли это, что лучше носить перчатки? Смысл носить перчатки, если вы их не обрабатываете. То есть их тоже надо обрабатывать? Их надо тоже обрабатывать. Поэтому бессмысленно перчатки носить, если у вас есть санитайзер. Обрабатывайте руки, и все, в принципе, достаточно. И либо просто мыть руки, да, или мойте, под водой теплой. Банальная вещь, помыть руки точно так же помогает, как пользоваться санитайзером. То есть, если есть возможность, на всякий случай держим при себе санитайзер. Самое интересное, разумный риск. Вы должны понимать, что, предположим, если вы идете в многолюдное помещение, оденьте перчатки, респиратор. После того, как помещение покинули, перчатки снимите руки, обработайте достаточно. Но если вы целый день ходите по городу и особо ни с кем не контактируете, гуляете, зачем вам это все делать? Зачем вам каждый раз лишний раз руки обрабатывать, мыть, если вы даже ни с кем, грубо говоря, ничего не трогаете и лицо не трогаете. Да, и лицо не трогаете, и руками ни с кем не здороваетесь, ничего не трогаете. Жаз жана жай айларында коронавируска кабылып айыккандардын көпчүлүгү инфекцияга каршы күчтүү иммунитет иштелип чыгат деп ишенишкен. Ал түбөлүктүү болбосо дагы массалык эмдөөгө чейин коргой алышы мүмкүн деген түшүнүк бар эле. Бирок COVID-19 каршы иммунитетти изилдөө анчалык деле көңүл жубатарлык жыйынтыктарды берген жок. Себеби коронавирустун экинчи толкунунда адамдар кайрадан ооруй башташты деген маалымат тарап жатат. По поводу повторного случая, опять же, вот недавно было то, что 7 случаев, но опять же эти все 7 случаев нужно исследовать. Повторный случай — это гораздо более редкая цифра на самом деле во всем мире, чем на самом деле в СМИ могут подавать. Это вот тоже надо понимать. Но это
само наличие, то, что даже хоть один повторный случай, если он зарегистрирован, это говорит о том, что нельзя расслабляться. Даже если ты перенес во первую волну коронавируса, если у тебя там супериммунитет, это не значит, что надо расслабляться. То есть наука доказала, что повторные случаи возможны. Поэтому себя защищать все равно нужно. Ходит такое мнение, что, например, те, кто прививался БЦЖ, вакцину Да, получал, были исследования. или, скажем, кто скажем, вакцину против пневмонии или от гриппа получил, тот не болеет. Вот тут давайте вот так. Смотрите, про БЦЖ было так. В Кыргызстане началось все в июне же, вспышка. Мы сидели апрель, март и июнь, мы сидели дома, да? Ну, конец июня. И, возможно, можно было подумать, и потом, если вспышки не возникло, можно было подумать о том, что БЦЖ протективные имеет свойства. Нет, но июнь июль по голове ударил к пандемии, и никакой БЦЖ, оказывается, не защищает. И ученые, в принципе, тоже доказали, что никакого суперэффекта защиты нету. Это раз. А по поводу прививки от гриппа. Нехорошо, когда у вас будет грипп, предположим, и коронавирус. И если есть возможность защититься от гриппа, почему бы не сделать это? Правильно? Да. Вот. По поводу, например, есть вакцина от пневмококка, которая защищает. Вот тут есть такой тонкий момент. Вакцина от пневмококка доказано снижает риск смертельных летальных исходов у детей, которые болеют, переносят грипп. Вот это да. Потому что во время гриппа у детей, у некоторых возникает пневмония, бактериальная наслаивается, и она в основном пневмококковая, а она очень тяжело лечится. И если вы заранее провакцинировали ребенка или взрослого от пневмококка, то эффективно этот человек будет защищен от осложнений. От вторичной инфекции. Вторичных осложнений. Вот это прям доказано. Ультрафиолет чырактары жана электр кургаткычтары коронавирусту өлтүрөбү? Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму бул шаймандарды инфекциядан сактоо үчүн колдонууну сунуш кылбайт. Электр кургаткычтардын вируска эч кандай таасири жок. Ал эми ультрафиолет нурлануусун колдонуу организмге кооптуу. Эгерде сиз нурланууну ачык денеге багыттасаңыз, анда ал күйүп калат. Аны колдонуу үчүн сизге өзгөчө шарттар менен бардык эрежелерди сактоо керек. Андыктан ультрафиолет лампаларын үй шартында колдонуу сунушталбайт. Андан көрө бөлмөнү бат-баттан желдетип туруу эффективдүү болот. Эгер вирус жукса, анда аны спирт менен дем алып, же жыттуу аркылуу айыктырса болобу? Алкоголь вирустун липиддик мембранасына буулануу жолу менен эмес, түз тийүү жолу менен эң азы 65% концентрациясында гана таасир этет. Эгерде адам спиртти жыттап дем алса, анда вирусту жок кылуу үчүн алкоголдун концентрациясы жетишсиз болот. Этил спиртинин буулары өпкөдөгү вирусту эч кандай жол менен өлтүрбөйт. Мындан тышкары алкоголь организмди уулантат. Ал эми этил спиртин жыттаган кезде мурун жана кекиртектеги суюктук өз функциясын аткара албай калышы мүмкүн. Ошондой эле алкоголь кан тамырларды кеңейтип, кан агымын көбөйтөт. Бирок мурун көңдөйүнүн тамырларын кеңейтүү такыр сунушталбайт. Анткени дем алуу органдарына жана мээге кан көп агып кетиши мүмкүн. Ушул эле себептерден улам жыт сезимин спирт менен калыбына келтирүү мүмкүн эмес. Ошондой эле хлор эритмеси менен дем албаңыз. Себеби анын кесепетинен жыт сезүүңүз начарлап, кайра калыбына келбей калуу коркунучу бар. Демек, хлор кошулган суу жыт сезүүнү калыбына келтире албайт. Андыктан ден соолукка байланыштуу тажрыйбаларды жүргүзбөй эле коюңуз. Эгерде сиздин жыт сезүүңүз калыбына келе элек болсо, анда дарыгерге кайрылганыңыз оң болот. Коронавирустун ар кандай көрүнүштөрүндө өз алдынча дарылануу болбойт. Ошондой эле ден соолукка байланыштуу ар кандай тажрыйбаларды жүргүзүү туура эмес. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун маалыматы боюнча COVID-19 тышкы чөйрөгө чыдамдуу эмес. Бактыга жараша, вирус дезинфекциялоочу каражаттар жана ультрафиолет нурлары менен жок кылынышы мүмкүн. Бирок үйдө ультрафиолет нурларын колдонууга болобу? Кварцевание эффективно, но кварцевание должен проводить человек технически обученный. Надо соблюдать время, надо соблюдать площадь кварцевания, время кварцевания. И обязательно после кварцевания нужно, чтобы комната хорошо проветривалась. Сейчас ставятся рециркуляторы, это просто для потока воздуха. Если воздух не застаивается, то
хорошо проветривается помещение, то и заражение, и занос вируса извне тоже маловероятно. Поэтому во многих поликлиниках, допустим, местах скопления людей устанавливают рециркуляторы. И было обсуждение этой темы. Эпидемиологи говорят, что хорошее проветривание помещения – это уже лучше, чем кварцевание 2 часа. Тем более после кварцевания сразу заходить в это помещение нельзя. Надо еще, чтобы оно хорошо проветрилось. Коронавирусту дарылоого байланыштуу түшүнүктөрдүн көбү эң чоң жаңылыштыкка алып келүүдө. Биринчиден, С витамининин антибиотикке чейинки дары-дармектерди туура эмес кабыл алуу. Экинчиден, дарыгердин жолдомосу жок анализдерди жана изилдөөлөрдү тапшыруу. Эң жөнөкөйү дарыгердин көрсөтмөлөрүн аткарбоо. Мунун баары ден соолугубузга терс таасирин тийгизиши мүмкүн. Ошондуктан бир гана адистердин сунуштарын так аткаруу керек. Жаропонижающие таблетки, такие как парацетамол, который мы все знаем, ибупрофены, надо принимать не сразу, надо понаблюдать за температурой, замеры делать утром и вечером. Жаропонижающие вообще применяются после подъема температуры за 38,5 градусов Цельсия. Самостоятельно тоже принимать не рекомендуется, заранее надо проконсультироваться со своим лечащим врачом и принимать строго по возрастной дозировке. Аспирин принимать сразу нельзя. Протокол лечения меняется, аспирин тоже назначается строго по показаниям, учитывая возраст, учитывая вес, учитывая сопутствующие какие-то заболевания, которые есть у этого человека. И сразу принимать аспирин нельзя. Назначается врачом, который наблюдает этого больного. Компьютерную томографию тоже назначает врач. Сразу хочу оговориться, все ваши действия должны согласовываться со своим лечащим врачом. Компьютерная томография – это очень большое облучение для организма, и самостоятельно решиться облучить свой организм многократно, во много больше, чем обычный рентген, это, конечно, надо обдумать, надо переговорить со своим лечащим врачом только после назначения врача, потому что одышка может появиться не только при коронавирусной инфекции, но есть многие заболевания, при которых может появиться этот симптом. Дагы бир популярдуу болгон туура эмес түшүнүктөрдүн бири тамеки чеккен адамдар коронавирустун оор түрүнө кабылбайт деген ишеним. Медицина болсо COVID-19 алып келе турчу пневмонияга тамеки тарткандар эң көп чалдыгарын далилдеди. Андыктан эң жакшы коргонууну бир гана гигиеналык чараларды сактоо камсыздай алат. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун эксперттеринин айтымында, коронавирустун жаңы толкунунун себептеринин бири санитардык талаптарга жооп бербөө, маска режими жана социалдык аралыкты сактабай жүрүү болгон. Ушуга байланыштуу өлкөдөгү санитардык эпидемиологиялык абал ар бирибизден көз каранды деп айтууга болот. Бул сөз дарыгерде программасы болду. Социалдык тармактардагы каналдарыбызга жазылыңыз жана текшерилген маалыматтарды жакындарыңыз менен бөлүшүңүз.